Эле горошек. Мына мондай лимондор бар экен. Мына лимон. Бар. Мына ташкентский лимон дейт, э? Бул рейс деген свежий, свежий алдырабыз. Канча сомдон дедиң ушуларды? 200дөн. 200 сомдон, э? Мына 200 сомдон лимондор бар экен. Мына мондай ташкентский деген. Анча мынча жалбырак түшөт, мындай барам условно төрөп көрөм, жалбырак түшөт да кайра. Моорек ошондой экен деп кесип салдым. Бир айдан кийин эле кайра свежий жалбырак чыгат. Эски жалбырактар. Бул баягы келатканда жүктөлгөндө урунган бурунган, кайра свежий жалбырак чыгат да. 3 жыл, 4 жыл кандай? Ой, бул 10-15 жылга чейин жашайт. Ушинтип берип тура берет. Комнатный экен, 10-15 жылга чейин жашайт дейт. Просто эле бою эме болгон. Мондай лимондор экен. Бул али чоң боло элек дегизи да. Муну үйдөгүн тартканбыз да, чоң боло элек дегизи. Өзүң үйүңдө практика кылып көргөнсүң муну? Көргөнбүз да үйдө. Өзүм могу плодопитомник ак өргөдө турам. Иштеген кайта берет үйдө деп кой. Мына мондай лимондор. Атпайбы, мен андан эле көрүнөт.